Ассалому алейкум, достор! Кайрадан биз сиздер менен Эдил Айтматов баштайбыз. Анда эмесе, бүгүн эмне кылабыз? Бүгүн мен сиздерге Инстаграмдан кантип оңой жол менен просмотр көбөйтсө болот видеоңузга, ошол жөнүндө айтып берем. Анда эмесе, биз баштадык. Баштаардан мурун менин каналыма подписаться басып, лайк басып, комментарий жазып коюңуз. Эгер кылган болсоңуз, чоң рахмат сизге. Анда эмесе, баштадык. Биринчи Инстаграмга киребиз. Бул менин аккаунтум. Бул эми мындай эле Инстаграмдан накрутка кылчу нерсе. Өзүмдүн аккаунтум башка негизи. Ошол менен сиздерге биринчи видео киргизебиз. Видео киргизип берейин да. Анан киргизели. Далее, поделиться. Бир аз күтүп турсак. Видео кирип алсын. Анда эмесе, мен айткандай, менин каналыма подписаться басып, лайк басып, комментарий жазып коюңуз. Бул болгу чайын. Албетте, мунун баары тамаша. Бирок чын эле комментарий жазып коюңуз, подписка басып коюңуз. Азыр менин сценарий жок эле, саат 1ден 48 мүнөт өттү, түнкү саат. Жөн гана зеригип отуруп, ушул нерсени силерге көрсөтүп берейин деп атам. Ошол, эч кандай сценарий деле жок менде азыр. Жөн эле отурам азыр. Бизге видео кирип калды уже. Видео кирди. Бул видеону эми мындай кылабыз. Бул жакта үч точка бар. Үч точка басып, копировать ссылку кылабыз. Ссылкасын копировать кылып алабыз дагы, Хромго киребиз. Гуглга эмес, Хромго. Хромго киребиз. Мына, Хромго киребиз. Кирдик. Кирип, поисктан жазабыз. ictor.com деп. Мына. Ошону жазасыздар. ictor.com. Поиск кетти. Эми бул жактан келесиздер дагы. Бул жакта баары бар. Бул жактан кантип лайк көбөйтсөңүз болот, просмотр көбөйтсөңүз болот. Бул жактан киргенде эле бул жерде, мынакей, просмотрду которот. Ушул жерде басасыз просмотр көбөйтүш үчүн. Бул жакта басабыз, мына, көктү басабыз. Бесплатный. Ушуну кеттик. Басабыз. Бул жака жакындатсак, бул жерде ссылка жазабыз мына жерге. Жанагыны копировать кылганбыз да. Ушуну басып турсаңыз, вставить деп чыгат. Муну басабыз, уже ссылка жазылды. Анан бул жашылды басабыз. Жашылды бастык, кирди. Мына. Бул жака биздин видеобуз бул. Инстаграмга киргизген видео. Эми бул жерден мындай кылабыз. Бул жерден «Я не робот» деген басабыз. Муну басып коебуз. Муну жашылды басабыз. Уже болду. Өзүбүз неме кылбай жазбайбыз. Мынанча просмотр деп жазбайбыз. Бул өзү эле автоматически секин секинден көтөрүлүп кете берет. Ал үчүн бизге кичине гана убакыт кетет. Мына, уже 20 болду. Уже 20 просмотр уже болду. Ошону карап турсаңыздар, өздөрү секин көтөрүлө берет. Сиздер качан Хромдон чыгып кеткенде гана бул токтойт. Ага чейин ушинтип өзү автоматически көтөрүлө берет. Мына, 39 болду. А мен сиздерге бир көрсөтүп коеюн Инстаграмга кирип. Окей. Бир поискка бир запись кылабыз. Уже 40 болду, мына. Бул өзү автоматически көтөрүлүп кете берет. Мынакей, 40 болду просмотр. Азыр чыгабыз, кайра Хромго киребиз. Кирсек, азыр бул жакта автоматически көтөрүлөт азыр дагы. Мына, ушул жер өзү автоматически көтөрүлө берет. Мына, 59 болду. Азыр кайра чыгабыз. Кайра Инстаграмдан кирип, мына, поиск кылабыз. 60 болду. Жана 59 просмотр, бирөөнү өзүңүз көргөнгө байланыштуу, ошо менен 60 болот. Мына ушинтип тура бересиздер. Мына өзү эле неме боло берет, көтөрүлө берет, автоматически көтөрүлөт. Сиздер бул качан гана бунун только назад басып чыгып кеткенде гана бул токтойт. Ага чейин тим койсоңуздар, өзү мынакей өзү эле көтөрүлүп кете берет. Мыначы, эч кандай жазбайсыздар. Уже 78 дейт, 78 болду, автоматически өзү көтөрүлүп кете берет. Ошол дагы мына уже 98 болду. А биз карайлы, Инстаграмга кирип, уже 100 болуп калды окшойт просмотр. 79. Уже 79 болуп калыптыр. 79 дейт. Кайра кирели Хромго, сайтына киребиз. Бул жакта 98 дейт, бул жок эртең дейт. Азыр, короче, өзүңүздөр ушул бойдон кылып койсоңуз, уже 118 болду. Мына автоматически өзү эле көтөрүлүп кете берет. Жөн эле карап турасыздар, болду, все. Кааласаңыздар, башка жумушуңуздарды кыла бериңиздер. Мына уже 118 болду. Только мындан чыкпайсыздар, Хромдончу муну алып жок кылып салбайсыздар. Ошо Хромдон чыгып коесуздар дагы, башка ишиңиздерди кыла бериңиздер. Эгер көп просмотр чогултам десеңиз, бул өзү автоматически секин көтөрүлүп кете берет. Ошол уже мен чыгып коеюн. Мындан мурунку менин каналыма кирсеңиздер, мындан мурунку видеом бар. Анда мен лайк көбөйткөн жөнүндө неме көрсөтүп бергем, оңой жолун. Эч кандай неме кылбайсыздар, скачать этпейсиздер программаларды. Жөн гана Инстаграм өзүнөн эле лайк көбөйткөндү жана подписчик көбөйткөндү көрсөтүп бергем мындан мурунку видеодон. Ошону көрсөңүздөр болот. Мына уже автоматически 158 болуп калды. Азыр мен Инстаграмдан дагы бир жолу көрсөтүп берип коеюн. Уже 138 дейт. Ошол лайк көбөйтөм десеңиздер, мындан мурунку видеомдо лайк көбөйткөндү видеосун көрсөтүп бергем. Андыктан чоң рахмат. Эгер түшүнбөй калган болсоңуздар, кайра аркага жылдырып, кайра көрүп, кайра түшүнсөңүздөр болот. Чоң рахмат. Менин каналыма жазылганды унутпаңыздар. Жазылганда подписаться басып туруп, ошондой эле коңгуроону дагы жандырып койсоңуздар, сүйүнүп калам да. Рахмат, чоң рахмат баарыңыздарга. Эгер менин жардамым тийген болсо, анда мен кубанычтамын. Баарыңыздарга чоң рахмат, аман болуңуздар.